Assalamu алейкум, урматтуу YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, барыңыздар амансыздарбы? Менин аты жөнүм Болотбек Айдаркулов. Ушул Айназикти чыгарганыбызга өтө көп убакыт болду. Ошол көп убакыттын ичинде Айназикке канчалаган акчаларды которуп, Айназик ушул менен 18-нчи жолу операция болду да. 18-нчи жолу операция болду туугандар. Барыңыздардан Алла ыраазы болсун. Канчалык сиздер ушунчалык жакшы иштерди кылган болсоңуздар, сиздерге дагы Аллахым көп рызыкларын берсин, көп жакшылыктарын берсин. Анан туугандар, ал Айназикке ушул жакын ортодо апасы мына жыйылган каражатка өзү ушул Россиядан буюрса сүйлөшүп атат. Азыр бул жакта дагы кыйналып калгандыгына байланыштуу ушул жерде операция болуп турду Айназик. Эми Россияга алып кетет апасы. Ошентип сиздерге терең ыраазычылыгымды өзүмдүн атыман дагы билдирип коёмун. Айназик, операция кандай болду? Жакшы. Жакшы болду. Кыйналбадыңбы? Же кыйналдыңбы? Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Эмнесиздер, жакшысыздар? Мына бүт аманатыңыздарды алдык. Сиздерге да Алла ыраазы болсун. Ушунчалык сиздерден чексиз шүгүр, рахмат. Менин кызым ушул 18 жолу операция болду. Эч кимдин баласы оорубасын. Өтө кыйын болду. Мунусу да бир айдын ичинде эле 2 жолу операция болуп кетти. Биринчисиде бир 4-3 алып чыкты де. Бир жуманын аралык аяк биягы деле бир жуманын ичинде уже дагы 6-3 өсүп кетти. Бул өзүмдө токтобой турган өзүмдө болду. Жуда бизди да кыйналды, кызым да кыйналды. Операциясы жарым саатта бүттү. Бирок наркозу кыйыныраак болду. Наркозу тарабай калып атат. Кызым да димол шишип кетип атат, кыйналып. Азыр эми оштун Россиядан врачтар менен байланышып сүйлөштүм. Кудай кааласа эми ошол жакка кийин дагы повтор болуп кеткиче уже дагы жеткирип ошол жактан операция кылдырып келем деген ниетим бар. Сиздерге ушунчалык ыраазымын. Бизден кайтпаса Кудайдан кайтсын. Ушунча жакшылыкты көрүңүздөр, эч качан кыйналбаңыздар. Бириңиздин да балдарыңыздар оорубасын, өзүңүздөр да оорубаңыздар. Дайым жакшы жүрүңүздөр. Чексиз шүгүр, рахмат сиздерге. Жалпы медиа тармактарыга ушунчалык Алла ыраазы болсун. Мына бүт аманатыңыздарды алдык. Дагы шүгүр. Мына Болотко да чексиз шүгүр, ушунчалык бизге жардам кылып, ушул Болот бар экен, ушул кызым жакшы болуп, мына эл журт бар экен, жалгыз эмес экенбиз. Кызым мана ушул 18 жолу операция болду. Баарыга ушул эл жардам берди. Бардыңыздарга Аллах ыраазы болсун. Буюрса, туугандар, дагы да ишибизди улантабыз. Ушундай Кыргызстандагы муктаж инсандарга жардам берүүнү токтотпойбуз. Жалпы медиа тармактарга, жалпы каражаттарга, медиа каражаттарына терең ыраазычылыгымды мен дагы билдиремин. Ушуңуздардан жазбаңыздар. Буюрса дагы да мындай чоң сооп иштерди көп кылгандардан бололу. Сиздер менен биргеликте барыңыздардан Алла ыраазы болсун. Албетте биз чогуу кылдык. Барыңыздарга терең ыраазычылык билдиремин. Эл бар экен, сиздер бар экенсиздер. Ушундай жакшы иштин себепчиси болуп атабыз. Бир Айназиктин өмүрүн сактап калуудабыз. Бир адамдын өмүрүнө сактап калуу деген бул кичинекей кыздын болгондо дагы бул өтө чоң жакшы иш туугандар. Ушуңуздардан жазбай, ишенип буюрса менин жүзүмдү таанып алыңыздар. Ошол бойдон ишенип кеңири которо берсеңиздер болот. Алла ыраазы болсун кылган жакшылыктарыңызга дагы бир жолу. Акчаларды алдымы, Алла ыраазы болсун. Сиздерге рахмат. Сиздерге жакшы Айназик ушундай бир туугандай болуп жүрө берели туугандар. Бул эже өзү негизи Баткенден болот. Баткенден не деген айыл? Ак тилек деген айылынан болот өзү негизи. Мен өзүм негизи туугандар, сен каяктан болосуң деп сурагандарга, мен Ош шаарынан боломун. Ош шаарынан Ичигалай деген айылынан боломун. Ушундай муктаждарга жардам берүүнү биз передача катары каналыбызга кошконбуз. Анан ушундай соо иштерди дагы кошо аркылап сиздер менен биргеликте жүргүзүп келе жатабыз.
Барыңыздарга Алла разы болсун. Ушун менен эжебизге зубор бүттү. Буюрса дагы да муктаж инсандар күтүп калган. Ошолорго да жардам берип, иншалла алардын дагы дуа батасын алып, бир ахиретибизге болгон бир жакшы иштерибизди кылып бул дүйнөдө өтүп кетели туугандар.